Чапчыма, чапчыма деп. Туда-сюда эле перевал да бул өзү. Чаткалдын эң азыр тегерек көргөзөт. Саат Чапчыма жазуу түбүнө келдик. Таңкы 6дан 5 мүнөт өттү мына. Историяларды үзбөй көрүп аткан инсандар болсо, кечээ канчада чыкканбыз, таңга маал кайра келгенибизди көрөт да. Эми жолдо келейт, бирок эс алдык бир жерденчи, Терек сайда. Анан Терек сайдан бери 4төн 4:30, почти 4:30 деп кой, 4:20да жылдык, 1,5 саат дегенде ошол жерге чыгып келдик. Эми тегеретип бир көргөзүп коеюн мына. Биягы полный тоо. Бияка көздөп кетет. Полный. Мына Матике, Матикенин эң главный шоферу мына Оке досум. Сага күч кубат берсин, эми до конца айдай досум. Мага берем дейт, мен айдай албайм да мындай жерлердечи. Природа кандай экен, досум? Это сон. Сонун, а, досум, а? Мына. Ушу тоо менен эми мынияка көздөп түшүп кетебиз, Чапчыма деп коет. Ушу менен кетип, ушу ноккулардын арагына кетебиз да эми дальше. О, о.